Aksiyanın teması Kırgız elinin uluttuk boştonduk üçün güröşü. Bu leksiyada 19-cu kılımdın ayağında bolup ötkön Anjiyan kötörülüşü jana 20-cı kılımdın başında bolgon 1916 жылдагы улуттук боштондук күрөш жөнүндө сөз болот. Анжиян көтөрүлүшү тарыхта 19-чу кылымдын акырында Орто Азияда болуп өткөн чоң көтөрүлүш катарында эсептелет. Бул көтөрүлүштүн негизги себеби Россия империясынын Орто Азияда анын ичинен Кыргызстанда жүргүзгөн колониялык саясаты болгон. Көтөрүлүш 1898 жылы 17 май күнү Анжиян шаарынан анчалык алыс эмес жерде жайгашкан Миңдөбө кыштагында башталган. Көтөрүлүштү Мадали Дүкчү Эшен деп аталган белгилүү дин кызматкери жетектеген. Ал карапайым үй бүлөдө туулуп чоңойгон. Анын атасы ийик жазуу боюнча уста болгон. Бул өнөрдү Мадалида үйрөнүп, ушуга байланыштуу аны Мадали Дүкчү жолдосу ийикчи эшен деп атаган. Ажыга барып келген бул адам өзүнүн билим деңгээли менен кадыр баркка жетишип, анын сөзүн ошол чөлкөмдө жашаган адамдар жакшы уккан. Көтөрүлүштүн идеялык жактан жетекчиси кыргыз элинин Дөөлөс уруусунан чыккан Зияддин Максым уулу деген адам болгон. Ал өз заманынын билимдүү адамы катарында эсептелген Кудаяр хандын буйругу боюнча Кокон хандыгынын тарыхын жазган. 17 май күнү Миңдөбө айылына 200'den ашык адам чогулуп, алар Россиянын колониялык саясатын айыпташып, эзүүдөн кутулуш үчүн көтөрүлүшкө чыгууну чечишкен. Көтөрүлүшлөр экиге бөлүнүп, анын бирин Мадали Дүкчешен, экинчисин Зияддин Максым уулу жетектеп, Анжиян шаарына бет алган. Жолдон аларга карапайым элдер улам кошулуп, көтөрүлүшлөрдүн саны Анжиян шаарына жакындаганда 2000'den ашкан. Көтөрүлүшлөр жолдогу телеграф зымдарын кезип салышкан, Анжиян шаарында жайгашкан орус армиясынын 2 ротасына түнкү саат 3'чөндө кол салган. Бирок көтөрүлүшлөрдүн куралы өтө жөнөкөй, негизинен союл, айры, чокмор, эски кылыч жана башкалар болгон. Өтө жөнөкөй куралданган көтөрүлүшлөрдүн чабуулун токтотуу орус аскерлери үчүн анчалык кыйынчылыкка турган эмес. Түнкү салгылашта орус аскерлери тарабынан 20'den ашык адам курман болгон, ал эми көтөрүлүшлөр тарабынан 100'den адам окко учуп, чегинүүгө аргасыз болгон. 2 күндөн кийин 20 майда Мадали Дүкчешен Анжияндан 90 км алыстыктагы Чарвак деп аталган кыштактан колго түшкөн. Бирок Анжиянда башталган көтөрүлүш токтолбостон Фергана чөлкөмүнө тараган. Бул көтөрүлүшкө Анжиян, Маргалан, Ош, Наманган уездеринин карапайым эли жигердүү катышкан. Мисалы, Ош уездине караштуу
Nokat yergesinde dagı adamlar çoğuluşup, alardı Omurbek Datka attuğu belgülü adam jetektegen, birok bulardın dayardığı jönünde Orus bilgine belgülü olup kalıp, Omurbek Datka 53 adam menen kamaka alıngan, giyin Omurbek Datka Sibirge sürgünge aydalgandığı jönünde tarihi malumat var. Susamır boluştuğuna karagan Getmen Töwünün eli dağı bul köterilişke katışkan. Bul köterilişti Getmen Töwüden çıkan Şadibek Şergazı uulu, aga jardamçı katarında Ümet Ağalı Bağışbek uulu jetektegen. Getmen Töwüdögü köterilişterdi basuu üçün bir rota, tagıraak aytkanda 100'den aşık asker jönötülgön. Orus askerleri Getmen Töwüdögü köterilişçilerdi basıp 50'den aşık adamdı kamaka alıp, alardı Namanganga aydap gelgen. Getmen Töwüdögü köterilişin başçısı Şadıbek ömür boyu Sibirge aydaluğa kesilgen. Anın jardamçısı Ümet Ağalı 20 yılga katırga kesilgen. 54 adam 7 yıllık müönöt menen Sibirge sürgünge aydalmak bolgon. Getmen Töwüden Sibirge aydalgandardın içinde 7 yılga kesilgen 34 yaştagı Kırgız elinin ulu akını Toktogul Satılganovdagı bolgon. Anjan köterilişi birdiktüü jetekçiliktin joktugunan bıtırandı bolgonduktan güçtü Rossiya imperiyasının askerleri tarafından basılgan. 777 adam kamaka alıngan, alardın 415'i sottolgon. Madali jetektegen baştagan 22 adam daro dargaga asılgan. 215 adam 20 yıllık müönötkö Sibirge aydalgan. 147 adam 7 yıllık müönöt menen sürgünge aydalgan. Köngül bura turgan nerse sürgünge aydalgandardın 130'u kırgızdar bolgon. 52'si özbek ulutundagılar, 13'ü uygurlar, 4'ü türk bolgon. Uşundan ulam Anjan köterilişinin negizgi kıymıldatkıç güçü kırgızdar bolgon dep aytsak bolot. Köterilüş baştalgan Mingdöwe kıştagı toluk örtkölgön, kiyinçerek bul jerge Orus kıştagı payda bolgon. Sovet doğrunda bul kıştak Leninski kıştagı dep atalgan, azırkı mezgilde bul kıştak Aseke kıştagı dep atalıp Özbekistan'ga karaydı. Jeñilgenine karabastan Anjan köterilişi padişaçılık Rossiyanın Türkistan'dagı koloniyalık sayasatına bağıttalgan boştonduk üçün güreş bolgon. Eldin erkindike umtuluusu oygonup güç ala baştagan. Ekinci zor çoŋ köterilüş 1916 yılı bolup ötkendigi tarihte belgilüü. 20-nji kılımdın başında padişaçılık Rossiya Türkistan'dagı koloniyalık sayasatın murdagıdan da güçötkön. Buga Türkistan general gubernatorunun özüne başıygen 4 oblastın asker gubernatorlarına 1911 yılın 31 oktyabrında берген төмөндөгүдөй көрсөтмөсү күбө. Бул материал архивде сакталып турат. Жергиликтүү эл бизди келечекте орус дыйкандарынын ишин жасай турган материал катары кызыктырат. Ошондуктан аларга бүт орустарды сыйлоо керектигин канына сиңирүү керек. Эгерде кимде ким baş ilgisi gelbese yerinen acırap açarçılıktan ölöt je Rossiya alar menen koş aytışat.
Бул Түркістанды башкарган генерал-губернатордун өзүнө баш ийген областтык аскер губернаторуна 1911 жылы 31 октябрда берген көрсөтмөсү. Падыша өкмөтү колониялык саясаттын негизи катары Түркістанды орусташтырууга өзгөчө көңүл бурган. Россиянын болбордук бөлүгүнөн Түркістанга дыйкандарды көчүрүүгө чоң каражаттар бөлүнгөн. Архивтик маалыматтар боюнча 1896-1916 жылдардын аралыгында орус дыйкандарын Түркістанга көчүрүү үчүн 237 миллион рубль акча каражаты жумшалган. Биз алдыңкы лекцияларда белгилегендей, Түркістандагы айдоого жарактуу, дыйканчылыкка жарактуу жерлердин көпчүлүгү Россиядан келген дыйкандарга бөлүштүрүлүп берилген. Өзүнүн жерин, менчигин сакташ үчүн орус дыйкандары колуна курал алууга жөндөмдүү дыйкандардын бардыгы курал жарак, бататар, мынтыктар жана огдары менен камсыз болгон. Укук үчүн күрөшкөн жергиликтүү элдин өкүлдөрүн атып салган фактылар дагы кездешкен. Токмок уездинин начальниги майор Загряжский Түркістанский ведомости деп аталган журналга ачык эле биз кыргыз атын өчүрөбүз, тарыхтын тагдыры ушундай деп жазган. Падыша өкмөтүнүн Кыргызстандан кыргыздарды тазалоо саясаты ачык эле жүргүзүлө баштагандыгына аргументтер менен фактылар күбө. 1914 жылы башталган биринчи дүйнөлүк согушка Россия империясы да катышкан. Бирок фронттогу абалы начар болгондуктан абалды оңдош үчүн ал өзгөчө колонияга айланган элдерди эзүүнү күчөткөн. Согуз башталгандан тартып эле Түркістандын эли дагы фронтко мүмкүн болушунча жардам берген, фронттун муктаждыктары үчүн жылкыларды, азык-түлүктү, кийим-кечени, акчалай жардамдарды жөнөтүп турган. Фронттогу абал татаалдашып кеткендиктен Россия падышасы 1916 жылы 25 июнда согуштук коргонуу жумуштарына Түркістан элдеринен аскерге алуу жөнүндө жарлыкка кол койгон. Бул жарлык боюнча Түркістан генерал-губернаторлугуна караган 4 облустан элдин санына жараша 19 жаштан 43 жашка чейинки адамдарды аскерге алуу белгиленген. Бул Түркістандын элинен жазылган биринчи аскердик чакыруу болгон. Биринчи чакыруу болуп аткандыктан падыша өкмөтү жергиликтүү элдердин арасына түшүндүрүү иштерин кеңири жүргүзсө болмок. Бирок мындай буйрук түшүндүрүүсүз эле буйрук катарында жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө таңууланган. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, уездин начальниктери, болуштуктар, айылдарды башкарган старчындар тарабынан аскерге жөнөтүү үчүн тизмелер түзүлө баштаган. Тизме түзүүдө жергиликтүү бийлик тарабынан дагы адилетсиздик жүргөн. Колунда бар адамдар, байлар, бийликке аралашып жүргөндөр өзлөрүнүн балдарын, өзлөрүнүн жакын туугандарын тизмеге киргизбей, тизмеге кедей кембагалдардын балдары түшкөн. Нааразычылык негизинен ушундан башталат. Түштүк жергесинде Фергана чөлкөмүндө
narazы болгон адамдар болуштар түскөн тизмени жок кылууга, тизмени адилеттүү түзүү талаптары менен чыгып болуштун кеңселерине кол сала баштаган. Айта кете турган нерсе, адегенде эл тизмелердин адилеттүү түзүлүшүн талап кылуу чечимдери менен чыккан. Кыргызстандын түштүгүндөгү көтөрүлүштүн башталышын жана жүрүшүн иликтеген окумуштуулар Кыргызстандын түштүгүндө көтөрүлүш локалдуу мүнөздө чар жайып жүрүп, негизинен адилетсиз түзүлгөн тизмелерди жок кылууга багыттагандыгын айгинлейт. Көтөрүлүш 4-июлда Кодзент шаарында башталат. Бул жерде башталган көтөрүлүш тез арада эле Фергана чөлкөмүнө тарап, чогулган эл балдарыбызды согушка жөнөтпөйбүз деген бүтүмгө келген. Жарлыкка ылайык Түркістан крайына кирген 4 областтан төмөндөгүдөй сандагы аскерлер чакырылмак. Сырдарья областынан 60 000, Фергана областынан 52 000, Жетисуу областынан 43 000, Самарканд областынан 32 000 аскер жөнөтүлмөк. Жер-жердеги көтөрүлүштөрдүн дагы стихиялуу болгону менен ар кайсы жерлерде ал көтөрүлүштүн жетекчилери болгон. Мисалы, Ферганадагы Наманган уездиндеги көтөрүлүштөрдү Таласбай Алыбаев жетектеген, Кетмендөбөдө, Чаткалда, Тогузтородо чыккан көтөрүлүштөрдүн дагы өздөрүнүн жетекчилери болгон. Ош уездинин эли адегенде Сулайман тоонун этегине 10 миңдей адам чогулуп, Россиянын колониялык саясатын айыптап, балдарын аскерге бербейбиз деген чечимге келген. Көтөрүлүш өзгөн жергесинде дагы болгон. Август айында Боштондук үчүн көтөрүлүш Кыргызстандын түштүгүнүн бардык аймактарын камтыган. Бирок биз жогоруда белгилегендей, түштүктөгү көтөрүлүш негизинен адилетсиздик менен түзүлгөн. Тизмелерди жок кылууга, колониялык режимдин күч алышын токтотууга багытталган.